Маалымат өзүбүздөн болот. Ассалому алейкум, жамаат. Ошо Каныбек айтып кеткен Надир менмин. Буюрса. Жанагы 3-4 күндө сур коён таап алат деген. Но бирок Надир ака ушул. Бул сур коён эмес. Жөн эле көк бээ. Эле былтыр ошо именно ошо Каныбек өзүнүн жакын акем болот, тамашалашып жүрөт. Көпчүлүк кандай ойлоду, билбейм, мага өтө жакты сүйлөгөн сөздөрү. Ошол Каныбек 275 000 соода кылган. Ушул бээни. Ушул бээни ушу баласы жок эле убагында. Баласынын өлгөндөн кийин. Мына 275 миңге. 75 000. Каныбек ака өзү кардар болгон экен бул. Каныбек, сизге аябай рахмат. Өмүрү группада сүйлөбөгөн дос балдар ошол ссылканы жөнөтүп, баары көңүл ачып күлүштүк. Рахмат. Мына. Бээнин маалыматы: экини туу, быйыл кысыр. Бою 60 чамалуу бар. Бою бир 60 чамалуу. 60 чамалуу бар. Деген ичкени, ден соолугу мындай, уруктуулугу аябай жакшы. Буга чейин тууп жүргөнбү? Буга чейин тууп жүргөн, быйыл кысыр. И бунун энелери, энесинин энелери дагы полностью өзүбүздөн чыгып, өзүбүздө жүргөн бээлер. Мына. Мындайча айтканда, адреси бар бээ экен да. Ооба. Мына. Сатыш оюнда жок экен эле, насиби бизге болгон экен. Жакын брат деп сүйлөшүп жүргөн брат. Ошодон алып. А, жакшы. Азыр бул кандай баада чыгат? Азыр 280 000. 280 000. 280. Мына. Ошол баа болгон пулга эле чыгат экен. Соодалашабыз эми. Жеңил сатабыз го, билесиң. Ооба, чынында жеңил сатат. Но бээни карагылачы. Мен алды артынан көргөзөйүн. Мынаны карагыла. Чынында үйүр бар адамдар үйүрүнө кошуп койсо, мына бээничи, жакшыны жакшы деш керек. Белдин узундугу, моюндун узундугу, мына кулагы, көзү, мына, курсак, көкүрөк. Бу буттарын кыркып коюш керек экен срочно, а? Ооба, ушу жаактын арасы салкында жүргөн үчүн буттары өсүп кетти. Таш жок. Мына, туугандар. Жашыны айттыңызбы? Жашын экин тууп, быйыл кысыр болгондо, ошондо 3 асы или 4 асы болуп калабы. Жаш эле экен да. Жаш бе? Кол бала. Мына, туугандар, бул биринчи бе. Эми ден соолугу мындай көрүнүп эле турат да. Бул эми эле кармалды да, Надыр ака, э? Кече кармап келдик. Анан дагы бир нерсе, Аллага табакел деген болсо, кое беребиз, кышта кармап кетсе болот. Мына. Азыр кандай атта жүрдү бул? Эми аттын уругу, линиясы жок, бирок бир жакшы ат койду. Биздин өзү андай деле атка неме кыла бербейт. Эми 2-3 жылдан бери жакшы болуп калды. Бирок жакшы атта жүрдү. Атты деле тартып таштап, болсо дагы ат чыгып, атка өзүнө кошуп кое беребиз. Мына. Азыр эми билесиңер, жана былтыр кысырып алгандар эрте качат да, эрте бооз болсо керек. Эрте. Анан саанбы, саан эмеспи? Бизде баары эле ушу кышта 4 ай, 5 ай колдо кармалат. Ушу жанагындай өлчөп, наркы берки кылып саалбайт. Ушу туккан маалда кичине сагып ичип, наркы берки болот. Желеге байланып саалган эмес. Өзү жоош экен. Жоош ушу. Желинин да бир көрсөтөйүнчү, кандай экен желини. Соскалары мына. Жакшы экен, туугандар. Соскасы көрүнүп турат. Эми жоош нерсени сааса болот. Бул биринчи бе. Анан экинчиси мына экен. Надыр ака, буну да улай берейли, а? Ооба, бунда экөөнүн жашы тең, экөө бир. Экөөнүн жашы бир. Мына. Келиңчи, жакыныраак маалыматы бериңчи бунун. Бунун формасы ат эле да, ат жаныбар. Ооба. Бою андай чоң эмес, бирок жоон жолпу, жоош. Анан сүтү хам жакшы болуш керек, ал соскалары хам чоң чоң экен. Соскасы эмнеде? Бунун соскасы чоң экен. Көктүкүнөн чоң экен. Мына. Буттары дагы палбан экен. Бул кандай? Өзүбүздүн эле жылкыларданбы? Өзүбүздүн эле жылкылардан, экөөнүн үйүрү бир үйдөн келди. Бир бейде жүргөн. Мына. Бунун баасы кандай болот? 220 000 кам бар. 220 000. Мына. Бул кашка экен. Өтө жакшы. Нары жете элегин. Эти зор экен бул. Жок, сойгону жалко, эми энчи кылам дегендер болсо. Экөө тең жоош бээлер экен. Эми келип көрөсүңөр, туугандар. 220. 280 дедиңизби, 85 дедиңизби? 180. 80 миң. Надыр акенин үйүндө турат. Тезинен байланышкыла, туугандар. Кандай баада? Эми эки жолу кулун алсаң, өзү мындайча айтканда бекер эле болуп калат бул бе. Сонун экен. Телефон номерди айтың, Надыр аке. 777 менен 60 70 97. Соодага береке болсун, а? Рахмат, ишине ийгилик. Кызмат кыла жүрөбүз. Рахмат. Лайкыңарды аябагыла. Силердин лайкыңар менен анан башка муктаждарга да жетип барат. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.